Түз эфирде күн майы көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы кутман кечиңиздер менен. Бүгүн биз жаңы окуу жылы мектеп маселесин талкуулайбыз. Бүгүнкү темабыз окуучуларды жаңы окуу жылына кандай жаңылыктар күтөт. Студиябызда адаттагыдай конок бар. Адегенде аны мен тааныштырып өтөйүн. Мелисбек Музулманов, Кыргыз Республикасынын Агартуу министрлигинин мектептик билим берүү башкармалыгынын башчысы. Саламатсызбы? Студиябызга куш келипсиз. Сизге дегенде эле быйылкы жаңы окуу жылы тууралуу суроо берейин. Жаңы окуу жылында окуучуларды кандай жаңылыктар күтөт? Жылдагыдан өзгөчөлөнүп быйылкы жана 12 жылдык этапка өтүү стадиясына турасыздар. Окуу программасында өзгөчөлүктөр жокпу? Саламатсызбы? Чакырууңуздар үчүн чоң рахмат. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, бизде 9 июлда ошол атайын буйрук менен, Агартуу министрлигинин буйругу менен 2026-2027 окуу жылына карата базистик окуу планы бекитилген. Базистик окуу планы деген бул ошол биздин жалпы билим берүүчү мектептер кайсы сабакты кандай көлөмдө, канча саат менен окутат дегенди аныктай турган бул документ. Бунун негизги максаты ошол биз өлкө боюнча жалпы билим берүүчү мектептер үчүн коюлган стандарттын талаптарын аткаруу. Же ошол биз айткандай баягы бизге атаандаштыкка туруктуу боло турган, ошол эле мезгилде баягы Кыргызстандын жананы боло турган, баягы 21-кылымдын компетенцияларына ээ боло турган баланы тарбиялаш үчүн кайсы сабактар канча сааттык көлөмдө окутулуш керек дегенди аныктай турган бул базистик окуу планы. Мына ошол базистик окуу планы бекитилди. Өзүңүздөргө маалым болгондой, былтыркы окуу жылында 1-2, 5, 7 класстарга 12 жылдык билим берүүнүн программалары киргизилген Кыргызстан аймагында. Анан алардын ичинен өзгөчөлөнүп ушул 5 класстар 5-6 класстын программаларын ичине камтып интеграцияланган программаларды окутушкан. Бул жылы мына ушул эле класстар анын жанына 3-чү, анан кийин 8 класстар кошулат бул жылы. Демек былтыркы жылы 7 классты бүткөн ошол 1 баштаган окуучуларыбыз демек быйыл 8 класс болду. Алар эми 12 жылдык менен улантышат. Былтыркы жылы 2 класска отурган окуучуларыбыз алар дагы 12 жылдык менен башташкан, ал менен улантышат. Ошон үчүн 3 класстагы кошулду. Бул жылы 3-чү, 8 класстар кошулду. Анан бул жерде негизги өзгөчөлүктөрдүн бири ошол башталгыч класста, 5 класста буга чейин мамлекеттик тил боюнча кыргыз тили предмети, орус тилине жүргөн мектептерде орус тили предметинен сабаттардын көлөмү бир аз азайтылган болчу. Алар калыбына келтирилди. Бул жылдагы негизги өзгөчөлүктөрдүн бири. Андан кийинки өзгөчөлүктөрдүн бири биз буга чейин айтып аткан 8 класска буга чейинки баягы лицей, гимназиялардын тажрыйбасындагыдай эле кайсы бир багыттар боюнча тереңдетип окутуу үчүн 2 сааттык кружок тибиндеги профилге чейинки билим берүү деп кошулду. 2 саат. Анын максаты балдарды ошол биринчиден мектепти даярдоо. Мектептер дароо айтып коюш керек, атайын профилдик билим берүү боюнча жобо бекитилген. Ал жерде бир топ профилдик багыттар көрсөтүлөт, сунушталат. Мектеп ошонун бирөөсүн тандап, ошого жараша ошол 8 класстан баштап ошол окуучуларды даярдап, андан нары ошол алып кетиш керек болот. Анан ал жерде профилдик билим берүү боюнча 2 багыт көрсөтүлгөн. Бул академиялык багыт. Профилдик дегенде дароо эскертип айтып коюш керек. Профилдик билим берүү дегенде эле профессионалдык билим берүү менен кесиптик билим берүү менен дароо эле аралаштырып албашыбыз керек. Профилдик билим берүү 2 багыт ишке ашат. Биринчиси академиялык багыт. Академиялык багытта бул кайсы бир багыт боюнча окуучу тереңирээк билим алып, ошол эле предметти тереңирээк окуйт. Ал келечекте мисалы медицина багытына барам десе, албетте ага керектүү болгон химия, биология деген сабактарды тереңдетип окушка туура келет. Ал өзү окуучунун өзүн тандоосу. Ал өзү окуучунун тандоосу. Окуучу айтышы мүмкүн, мен инженер болом же ушул багытта. Ал уже анда демек дароо эле ага физика, математика, дагы бир окуучу IT багытына, анда информатика, ушул сыяктуу нерселер биздин академиялык багытты аныктап турат. Анан окуучу айтышы мүмкүн, жок, мен келечекте университетке баргым келбейт. Андан көрө мен ушул 12 классты бүткөнгө чейин эле мен кайсы бир кесиптин ээси болуп, колума бир сертификатты алып,
Анан кийин ошол менен эле бүтүп, анан кийин андан ары аны улантса тереңдетсе тереңдетип, болбосо ошол менен эле өзүнүн жашоо турмушун улантып кетем, же кайсы бир кесипке болом десе, анда ал профессионалдык багыттагы, кесиптик багыттагы билимин тереңдетсе болот. Ушул мындайча айтканда, эки багытта тең мектептердин мындан ары тереңде ошол профилдик билим берүүнү улантканга укугу бар бардык мектептердин. Анан эми бул жерде мектептердин албетте эки нерсеге барып ушул нерселер такалат. Биринчиси адиске. Эгер мектепте кайсы бир багыт боюнча күчтүү мыкты адис боло турган болсо, анда ал академиялык багытта деле алып кетсе болот. Эгерде мектептин экинчиси материалдык базасына такалат бул нерселер. А эгерде материалдык базасы, эгерде окуучуга мисалы ошол кошумча бир кесиптик билим берүүгө мүмкүнчүлүгү болсо, анда аны ошол жакыныраак кесиптик лицейлер менен биргеликте ошол мугалимдерин тартып, же ошол жака окуусун жиберип ушинтип улантса дагы болот. Эми профилдик деп калдыңыз да, адис жетишеби мектептерде? Же жаңы адистер келеби, же ошол эле адистер, негизи адистер жетишет. Ооба. Ал бул жерде профилдик дегенде бул жылы эмес, кийинки окуу жылынан башталат. А бул жылы профилге чейинки билим берүү кирип атат. А кийинки жылы дагы биздин ошол 9-класстар дагы кружок окуйт, андан кийин ушинтип улантып кетет да. Ал эми адис дегенде ошол бул жерде адистердин таңкыстыгы келип чыкпайт. Ал эми мектептин мүмкүнчүлүгүнө, анан окуучулардын тандоосуна жараша мындан ары мектеп өзү аныкташ керек болот да. Буга эми жергиликтүү бийлик дагы өз алдынча буга кызыктар болот деген ишеничтебиз. Анткени өзүнүн аймагында кайсы бир кесипке, кайсы бир адиске муктаждык болуп аткан болсо, ошол багытта мектепти мүмкүн болсунча материалдык жактан чыңдаганга, ошону ар тараптан колдогонго, аларга шарт түзгөнгө, аларга көмөктөшсө, баягы келечекте ал ошол жергиликтүү өзүн башкаруучу баягы мекеме үчүн жакшы бир натыйжа болот бул нерсе. Бул жерде алардын да пикири, ата энелердин дагы. Анан бул нерсенин дагы бир өзгөчөлүктөрүнүн бири бул буга чейинки көпчүлүк сындар айтылып келаткандай, окуучулардын эртерээк кесибин тандоого, аныктоого болгон кайсы бир мындайча айтканда бир шарт түзүш керек болуп атат да. Алдын ала мындай так бир багытты тандап бала эртерээк аракет көрүлсө, анан дагы жакшыраак болот да. Ошого жараша кийинки кадамдар ташталат дегендей. Эми мына 12 жылдык системада атасыздар да, бул эме этап өтүүдө мугалимдердин билим деңгээли, квалификациясын жогорулатуусу өтө маанилүү нерсе. Ага. Даярдык кандай жаңы окуу жылында? Мугалимдердин билим тажрыйбасын арттырдыңыздарбы? Рахмат. Былтыркы окуу жылында биринчи окуу жылы болгон үчүн биз бардык мектептердин окуу бөлүм башчыларын окутуп чыкканбыз. Ошол менен катар анан бир топ ошол башталгыч класстын мугалимдерин окутканбыз. Мына бүгүн бул жылы жылдагыдан өзгөчөрөөк биз жай бою мына июль айында эч бир мугалимди баягы өздөрүнүн укуктук жактан укукка ээ болгон эс алуусуна тийишпедик дагы. Мына августтун мына бүгүн ушу бүгүн Ош шаарында, Ош Жалал Абад Баткен аймагындагы 270 усулчуну окутуп атат. Биздин республикалык күчтүк аймак боюнча, карабайт бардыгы. Баткен, Жалал Абад, Ош шаары, ошол жактан келген 270 усулчуну окутат. А каскаддык метод менен эртең алар биздин бул Бишкектен барган 16 биздин республикалык мугалимдердин билим өркүндөтүү институтунун кызматкерлери аларды окутушат. Анан алар өздөрүнүн аймагындагы мугалимдерди окутушат. Анан ал эми 10-нан 14-нө чейин кайра эле ошол республикалык мугалимдердин билимин өркүндөтүү институтунун өзүнүн базасында эле бул жактагы Талас, Чүй, Бишкек шаары, Нарын, Ысык көлдөгү усулчуларды бул жакта окутабыз. Анан алар кайра эле өздөрү 10-сентябрга чейинки аралыкта өздөрүнө бөлүнгөн аймагындагы мугалимдерди даярдаш керек. Бул эми албетте бир топ баягы жаңылыктар болот. Ал жерде республикалык мугалимдердин билимин өркүндөтүү адистери окутканы менен анын программасын, анда өзгөчөлүктөрдү биринчиден билесиздер, бизде өзгөчөлүктөрдү, мазмундук өзгөчөлүктөрдү мазмундук жактан
ар дайым коштоп тура турган бул Кыргыз билим берүү академиясы, окуу китебин даярдаган биздин окуу китеби басма үйү бар. Андан кийин республикалык ошол конкурстарды мониторинг баалоон жүргүзө турган билим сапатын өнүктүрүү департаменти бар. Мына ошолордун жалпы сунушу менен атайын модуль даярдалды дагы. Анан ошол модулдун негизинде учурда окутуп атабыз. Бул менен буюрса биз Кыргызстанда болжол менен ошол 1-2, 5, 7, 8 класстардагы жалпы 25 миңден ашык мугалимдерди окутабыз жаңы окуу жылына чейин. Анан мындан сырткары өзүңүздөр деле угуп атасыздар, шахмат боюнча мына биздин өзгөчөлүктөрдүн бири 3-5 класстарга шахмат кошумча сабак катары кирди 3-5 класстарга. Алардын дагы мугалимдерин дагы окутабыз өзүнчө, алар дагы өзүнчө окутулат. Андан сырткары мына ошол немеде Кыргыз билим берүү академиясынын сайтына атайын ошол баягы 8 класстарга профилге чейинки билим берүү боюнча 14 программанын түшүндүрмөсү, алардын өздөрү, аны кантип өтөт, мындайча айтканда технологиялык жактан коштоосу менен кошо, видеолору менен кошо жайгаштырылат. Аны мугалимдер алып иштетет. Мугалимдерди окутуу бул албетте дароо кошумчалап кетишибиз керек. Бул 4 күн менен ал неме болбойт. Толук болду деп айта албайбыз. 4 күндүк окуу, андан кийин онлайн улантылат ал окуулар. Анан эртең мугалимдер бир сыйра окутат да сентябрдын 15-ден баштап. Анан чейректик мезгилде 3 күндүк онлайн окутуу болот. Андан кийин дагы мындайча айтканда улантылат бул окуу. Мындайча айтканда 4 күндүк менен мугалимдерибиз калып кетпейт, жыл бою коштолуп турат бул нерсе. Эми мына базистик план бекитилди дедиңиз да, жаңы окуу жылы башталганда эле бизде китеп маселеси ачылат. Тартыштык бар. Жаңы окуу жылына мынагы жаңы китептер алынабы, китеп тартыштыгы кандай чечилет, жаңы окуу предметтери болсо, аларга дагы китеп басып чыгарылдыбы бул маселе? Негизинен айтып коюш керек, жаңы предмет кошулган жок. Ошол эле предметтер окутулат. Китептерди басып чыгаруу ооба өз ногунда баратат. Пландалган негизде бул жылы мына 3 класстардын, 8 класстардын китептери басылыш керек. Жаңы кошулган. Ал эми буга чейинки 1, 2, 5, 7 класстардын китептери жыл бою басылып мектептерге жеткирилген. Андан сырткары 1 класстында китеби даярдалган. Китеп басуу багытында окуу китеби басма үйү бардык жагынан мындайча айтканда аракет кылат. Мисалы, кыргыз тили, география, тарых боюнча атайын ошол жумушчу топ деп коебуз, ошону иштеп чыга турган автордук топ. Ошолорду жыйнап, аларды тандап алып, анан аларга дагы буйрутма берип, азыр учурда алар да иштеп атат. Ал эми учурда басмаканадан 6-чы, андан кийин 3-чү класстардын китептери толук чыгарылып бүттү. Ал эми 8 класстын математика китеби учурда басмада. Ал эми билесиздер, былтыркы жылы ошол англис тили китеби боюнча толугу менен 3-9 класстарга басмадан чыгып берилген. Негизинен биздин ошол алдыбызга коюлган график боюнча убагында мүмкүн болушунча китептерди чыгарып басып жетишкенге аракет кылабыз. Былтыр айрым окуу китептери жылдын соңуна чейин берилди да, 2-4 чейректерге барганда. Быйыл ошол көрүнүш кайталанбайбы? Айтайын дегеним, себеби жана окуу программасы бир топ өтүп кетет да. Ооба. Бул жылы 12 жылдык билим берүүгө өткөн класстардын мен айткан 3-8 класстарга андай нерсе кайталанбайт. Дароо эстегенде айтып коюшум керек. Буга чейинки коомчулукта айтылган китептердин салмагы боюнча эске алынды. 3-чү класстардын китеби, мисалы математика китеби 2-ге бөлүнүп чыгарылды. Андан кийин берки китептердин басып чыгаруу боюнча ооба ал жыл бою улантылат, былтыркыдай эле. Бирок бул жылы окууга киргизилген 3-8 класстардын китептери жылдын башында эле берилет алар. Былтыркыдай сиз айткандай, мисалы жаңы жылда же жаңы жылга жакын же андан кийин берилбейт. Ал эми 9 класстын китеби кийинки жылы өтө турган класстардын китептери жыл бою таркатылат, ал деле улантылат. Баягы тураны түшүнүп калбаш керек да. Жылдын бир мезгилинде эле берилип, анан кайра алынат деген нерсе эмес да. Анан дагы бир нерсени мындай баса белгилеп айтып коюш керек. Бизде Кудайга шүгүр демографиялык өсүү бир топ жогору. Мисалы мурункудай бир мезгилде эле
окуучуларды учурда 1.536.663 окуучубуз бар да, статистикалык маалымат кылайык. Аларга бир эле мезгилде мындай баардыгына таркатып же жеткирүүдө дагы мындай бир убакыттар бир аз айырма болушу мүмкүн. А бирок жогоруда айткандай китептер өзүнүн убагында жеткирилип берилет. Алыскы аймактарга чейин. Алыскы аймактарга чейин баардыгы эске алынган. Эми жакында эле бир жаңылык жарыяладыңыздар, сиздер дагы 4-класска чейин баа коюлбайт деген да. Бул дагы жаңылык. Бул маселе боюнча кандай болуп атат? Окуучулардын билим деңгээли кандай бааланат? Бул буга чейинки мындай өтө деле мындай чоң жаңылык эмес деп койсок болот. Анткени 2014-жылкы стандартта 1-класстар, кийин 2022-де 2-класстар экөө тең бааланбайт эле. Ага чейинки деле анан мына азыр учурда 3-класс кошулду. Анткени баланын жаш өзгөчөлүгү өзгөрдү. 3-класста дагы баала. Мындай деп азыр 3-класс. Мындай деп айтсак болот да, бааланбайт десек бир аз туура эмес болот. Баа коюлбайт десек туура болот. Негизи биздин педагогдор жакшы билет, баалоонун түрлөрү бар. Анын ичинде диагностикалык баалоо бар, суммативдик баалоо бар, анан формативдик баалоо бар. Мына ошол баланы ар жактан шыктандырып, ага коштоо сөзүн, кубаттоо сөзүн айтуу деле бул балага негизинен баалоого жатат. Азаматсың, эң мыкты, кайра жасап көрөлү, сен менен бул нерсени жасасак болот, сен бир топ түшүнүп баратасың, ушул сыяктуу шыктандыруучу сөздөр деле негизи баалоо. Анан биз баягы 1, 2, 3, 4, 5 деген экиден бааны ойлой алганбыз да, анан көбүнчө ошого неме болгонбуз да. Мына ошол 1, 2, 3 класстарда ошондой баа коюлбайт. Окуучунун баягы кызыктыруучу ар кандай символикалык белгилер, мен жогоруда айткандай сөздөр менен, кубаттоолор менен баалоо жүргүзүлөт. Ооба. Анан ошондой болот. Ал эми жогоруда айткандай 4-класстан баштап ошол баа коюлат. Кадимкидей эле журналга, билесиздер, электрондук журналга өткөнбүз. Ошо электрондук журналга баа коюлат. Сентябрь башталганда ата-энелерди дагы бир нерсе түйшөлтөт. Сын пикирге кабыл алат, ар кандай билим берүү тармагына аябай сын пикирлер айтылат. Бул мектеп формасы. Кээ бир мектептерде аябай катуу талап коюлат, кээ бир мектептерде бир аз жумшагыраак маселе айтылат. Быйылкы окуу жылында мектептердин формасы кандай чечилди? Талап катууландыбы же мурдагыдай эле калдыбы? Негизинен мындай талап өзгөргөн жок, ошол эле бойдон. Негизи биз бул багытта буга чейин жогорку кеңештен, башка жактан сунуш айтылганда биз айтканбыз. Окуу жылынын башталышында биз аймактарда жиналыштарды өткөндө, аймактарга жолугушууларга барганда ошол жободогу немени так сактаганга аракет кылабыз депчи. Ал жерде жакшы жазылган, негизи мындай бир тандоо да коюлган окуучуга, ата-энеге. Анан кээде ушул мектеп же кээде ата-энелер бизге аймактардан дагы чалып турат да, мындай ата-энелер ушинтип уюштурабыз деп атат, бирок бизде мүмкүнчүлүк жок деген сыяктуу нерселер айтылат да. Ошон үчүн бул жерде дагы айтып коюш керек. Ооба, албетте класс жетекчинин дагы мындай тиешеси болушу мүмкүн ал жерде. Андай болсо биз дароо реакция кылып, ал класс жетекчисин токтотобуз. Анан кээде ата-энелерде дагы ошондой нерсе болуп атат. Ошон үчүн ата-энелерге, класс жетекчилерге айта турган нерсе, ооба, бирдей форманын болгону жакшы. А бирок өзүңүздүн балаңызга шарт түзөм деп башка бирөөнүн мүмкүнчүлүгүн чектеп койгонго же анын неме болуп койгонго эч кимдин укугу жок да. Кээде мисалы бирдей форма кылабыз, улуттук форма кылабыз, башка деген менен балдарды кыйнап коюп атат. Бирок негизи бизде чектөө жок. Эгерде класстагы окуучулар үстүнө ак, астына кара кийсе болду. Андан эч ким сен мындай кыры жок экен, анан же мындай экен, тигиндей экен деп айтканга эч кимдин укугу жок. Ушул нерсени мындай так эле айтып коюш керек. Анан көбүнчө бизде бая айткандай бул нерселер ошол бирдей форма кылабыз деген. Эми билесиздер, ортодо бирдей форма кылуу боюнча дагы чечимдер кабыл алынган, демелер мындай атайын формалардын түрлөрү сунушталган. А бирок учурда ошол ал нерсе мындай милдеттүү нерсе эмес. Мектеп жетекчилерине дагы учурдан пайдаланып айтып өтөм. Эч бир адам мындай бир милдеттендиргенге акысы жок. Болгону бул форманын жакшы жагы, форманы жое албайбыз, ачык эле айтып коюш керек. Анткени ал окуучулардын социалдык жактан бири-бири менен тең болушун камсыз кыла турган нерселердин бири.
эгерде башка түркүн түскө же форманы жоюп кое турган болсок, анда мындай бир окуучуларды мындай кийим менен же башка менен ушундай бир өзгөчөлүктөр мындай социалдык жиктелүүнү алып келиши мүмкүн. Бул эми мындай бир мектепте жетекчи болуп иштеген адам катары бул нерсени өзүм деле билем, жакшы эле билем дегендей да. Ошон үчүн бул багытта сөзсүз иштер биздин күндөлүк ишибизде дагы мындай алдыңкы орунда турат. Баягы жогоруда айткандай, буга чейин дагы талкууларда айтканбыз. Буюрса мугалимдерге буну көбүрөөк түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнгө аракет кылабыз. Демек министрлик тараптан олуттуу деле бир талап коюлган эч нерсе жок. Жок. Үстүнө кыздар деле, балдар деле ак түстөгү көйнөк кийип, астына кара шым же юбка кийиш керек, ушул гана маселе. Анан бизде кээде сиз айтмакчы, жанагы кээ бирлер эме өтүп кетет го. Ашча кара жинсы кийип кетет же башка эмеде кийип кетет. Классика деген да талап барбы азыр сиздерде? Эмне тыюу салынды? Эми жобого ылайык, мисалы кара түстө эми мындай деме кылып коюш керек да, ал нерсени мындай сөзсүз эле классикалык эмес, азыр биздин баягы кантип которуп койсок, жарым классика дейбиз, пол классика деп коебуз го. Ошондой шымдарды деле кийет биздин балдар. Анын жашырганда неме жок. Ага деле көп эле тыюу салып неме кылбайбыз. Ага деле рухсат. Ага деле уруксат негизичи. Бирок спорттук кийим кийбеш керек. Спорттук кийим кийбеш керек. Ал эми спорттук сабак бар атайын, дене тарбия деген. Ошол мезгилде кийсе болот. Анан мындай бир башка окуучуларды, башкаларды өзүнө тарта турган түркүн түстүү болбош керек. Анткени ал жерде сабак болот, ал жерде билим берилет, ал жерде дегендей. Ушул нерселерди негизинен эске алыш керек. Олуттуу өзгөрүү жок бул багытта. Эми быйыл мына жүйөлүү себептерден улам жаңы окуу жылы 15 сентябрга жылды да. Окуу программаңыздар жаңы система жетишүүгө мүмкүнчүлүк барбы? Өзүңүздөргө маалым болгондой, биз ушул талап коюлган 15 сентябрда башталып, бирок 25 майда бүтүш керек деген. Анан ошол багытта дагы баягы бул жерде так эле айтып коюш керек, 6 күндүк окуу деген тема ушундан пайда болду да. Анан 6 күндүк окуу дегенибиз бул бир жылда жыл бою 8 гана жолу, бирок күндө 6 күн каалаган убагында мектептерге, эми бизде азыр мындай жатканда технологиянын өнүккөн заманы, биз мектептерге деле дароо эле эскертип атабыз. Күндө ар жума сайын 6-күндү коюп коет экен деген ой болбосун. Анткени система электрондук күндөлүк 8 гана жолу аларга 6-күндү пайдаланганга уруксат берет. Ошол программаларга жетишүү максатында ушул нерсе кабыл алынган. Программалардан аркада калбайбыз. Анын ар бир күнү эсептелип чыккан. Күнү эсептелип, анан ошонун негизинде баягы каникулдар коюлуп, канча күн каникул болот. Ошо базистик окуу планында так жазылат да, ошол нерселер канча күн каникул болот, канча күн канчасынан канчасына чейин каникул болот дагы эс алуу болот да, анан канчасынан канчасына чейин окуу болот деген булардын баардыгы ошол жерде сакталган. Анан дароо эле ушул жерде айтып коюш керек, ушул каникулдар жөнүндө болгондо биздин мугалимдер коомчулугу, башка биздин ата-энелер коомчулугу деле бизге май айындагы эс алуунун кереги жок болчу деген сыяктуу нерселерди айтышат. Бирок биз дароо эле айтып коюш керек, бул эмгек кодекси. Эмгек кодекси бул биздин таяна турган негизги ченемдик укуктуу актылардан, биз андан өтүп кете албайбыз. Ошону менен бирге дагы бир нерсени эске алып коюш керек. Жалпы Кыргызстанда башка мекеменин кызматкерлери, башкалар эс алып атканда биздин мугалимдер, агартуу тармагындагы мугалимдер деле эс алганга укуктуу. Ушул нерсени дагы эске алып коюш керек. Калган программа боюнча ал жерде маселе жок. 34 дароо айтып коюш керек. Биринчи класстар 32 жума окуйт бир жыл аралыгында. Экинчи класстар 33 жума окуйт. Ал эми 3-кү класстан 11-ки класска чейинки бардык класстар 34 жума окуйт бир жыл аралыгында окуу күнү. Анан демек биринчи, экинчи класстарга кошумча каникулдар бар, биринчи, экинчи класстарга кошумча каникулдар бар. Аны да түшүндүрүп жазганбыз. Ал боюнча биздин ошол аймактагы биздин баягы билим берүү бөлүмдөрү өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө, климаттык өзгөчөлүгүнө жараша өздөрү тандайт. 6-күндө да ошондой сунуш бергенбиз, тандоо мүмкүнчүлүгү бар. Мелисбек мырза, мына жарым саатка чукул убакыт, биз жанагы жаңы окуу жылы тууралуу маектештик. Келип бергениңизге, жаңы окуу жылындагы жаңылыктарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө сизге ыраазычылык билдиребиз.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүү ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.